Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы хайп проектке кирип жатам. Бул проекттин жакшы жери, VIP 1ди бекер берет экен. Сиздер күнүнө 1 доллар 80 центтен бекер иштесеңиздер болот экен, эгерде VIP албайм десеңиздер. Ал эми VIP алып иштесеңиздер, минимум депозит 21 доллар экен. Акча салыш үчүн мынакей бул жерге кирет экенбиз. Кирип, бул жерден копировать этип алабыз адрести. Ушул адреске акча которобуз. Мен 21 доллар котором. Мынакей, акча түшкөндөн кийин бизге, мынакей, калгандарда ключ пайда болду дагы, VIP 1 ачылды, ой, VIP 2 ачылды, 21 доллар салынды. Анан эми задание аткарабыз. Задание аткарылды. Эми withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарууга коебуз. 21 доллар акча салып, 10 доллардан иштесең, 10 доллар дароо эле чыгарып алсаң болот экен. Азыр точно чыгат бекен, текшерип көрөбүз. Мына, достор, 10 доллар деп жаздык. Бул жерге TRC 20нын адресин койдум, анан бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти, эми түшүп калсын. Мына, достор, 11ден 44 мүнөт өткөндө 10 доллар чыгарууга койгонбуз, бизге уведомление келди. 8,5 доллар түшөт экен, комиссия алат экен 1,5 доллар. Мынакей, 8,5 доллар, 758 сом 11ден 44 мүнөт өткөндө биздин кошелегибизге келип түштү. Мынакей, бул жактан дагы 11ден 44 мүнөт өткөндө чыгарганбыз 10 доллар, 1,5 доллар комиссия алат экен. Балансыбызга 8,5 доллар келип түштү. Бул жерде дагы саатка көңүл бурсаңыздар болот. Акчасы чыкты, достор. Эми бул жерде VIP 1ди күнүнө 1 доллар 80 центтен бекер эле иштесеңиздер болот, эч кандай акча салбай. Ал эми VIP 2ни биз 21 доллар салып, бүгүн 10 доллар чыгардык эле, 1,5 доллар комиссия алып, 8,5 доллар биздин балансыбызга келип түштү. Ал эми VIP 3 61 доллар экен, 31 доллар иштейт экенсиздер. Ал эми VIP 4 132 доллар экен, күнүнө 72 доллар иштейт экенсиздер. VIP 5 335 доллар экен, күнүнө 195 доллар иштейт экенсиздер. VIP 6 734 доллар экен, күнүнө 354 доллар иштейт экенсиздер. Ал эми VIP 7 1489 доллар экен, күнүнө 1008 доллар иштейт экенсиздер. Калган VIPтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. 21 доллар акча салып, бүгүн эле 10 доллар чыгардык, бирок комиссиясы менен 8,5 доллар биздин балансыбызга түштү. Аябай чоң процент менен төлөйт экен, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Бул сайттын канча иштешин билбейм, просто текшерип көрүп атам. Акчасы чыкты, түштү. Анан могу теям деген жерге кирип, бул жерден реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 7, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ушундай, достор, жалпысынан. Мынакей, акча чыгарууда минимальный акча чыгаруу 10 доллар экен. Күнүнө 1 доллар 80 центтен иштесеңиздер, ошондо 7 күндө чыгарып каласыздарбы, 7 күндө же 6 күндө чыгарып каласыздарбы, 6 күндө акчаны чыгарып алсаңыздар болот экен, иштеп турса сайт. Кудайым буюрса, VIP 1ди бекер эле берет экен, ушуну иштесеңиздер болот. Биз бул сайтка бүгүн 21 доллар салып, 10 доллар чыгарганбыз, комиссия алып, 8,5 доллар келип түштү. Анан могу жерде подарканы турат. Эгерде артыңыздарда адамдар 61 доллар сала турган болсо, могу жерди бассаңыздар, ушул сандыкчанын ичинен бонус катары доллар түшөт. Ошо, достор, мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөндөй, сайт аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң, достор. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик!